Мындай ешка дагы чыга бербейт, туугандар, аягына чейин көрүңүздөр. Балдар, мындай да ешка чыга бербейт, муну дагы көрүңүздөр. Туугандар, мындай ешка чыга бербейт, көрүңүздөр мынаны дагы. Мерседес 124, буларына кезек келип калды. Мына бул ешка унаасынан баштайын. Так, видеого лайк басып, жакшы маанай менен көрүп туруңуздар, туугандар. Баасы канча экен, ака, мунун? 94, эки объем, 51 менен 82, 77, 77. Кечиресиз, баасы канча, ака? Мына ушундай. Так, салондор, туугандар. Мындай салондордо канча экен пулу? 340 миң. 340 миң, а? 340 миң сом, туугандар. Дагы бир Мерседес 124 ешка унаасы. Бунун чыгарылган жылы 94-жылы чыгарылган. 3-2 объем, туугандар, бул дагы. Баасы 0 550 миң сом. 0551 менен 01 04 75 деген номерлорго байланыша бересиздер. Мына ушундай таза ешка экен, туугандар. Кайсы жакты, ушул жактыбы? Азыр дагы бирөөсүн көрсөтөм. Сөзсүз түрдө оюңуздарды калтырыңыздар. Ешканы жакшы билгендер да болсо керек. Мен го аттан эле билем, туугандар. Объемун, жылын. Мына ушундай салондор. Кожа. Негизи сонун экен бул дагы. Номерин да көрдүңүздөр, 124 SMM деп турабы? Ооба. Мерс 124 ешка, туугандар, азыр айтып жаткан 124 ешка ушул. 95-жылы чыгарылган, мунун объему 2-3, 3-2 деген. 3-2 экен, туугандар. 158 миң пробеги менен 507 менен 00 54 07 деген номерлорго чаласыздар. Кандай экен ешка, жакты, туугандар? Ана үчөөнүн бирөөсүн тандаңыздар, кайсысы жакты сиздерге көбүнчө? Сөзсүз түрдө жазыңыздар комментарийге. Мына ушундай салондордо экен, а? Таксыр, сиздерденби? Кайда жүргөн бул ешка? Ошто. Ошто эле, э? 157 миң пробег, туугандар, аз жүргөн, көрүп атасыздар. Баасын дагы айттым, 6900 доллар. Бир 124 ешка унаасы, туугандар, 93-жылы чыгарылган. 222 менен 0507 менен 100 754 деген номерлорго чаласыздар. Баасы канча экен мунун? 350. 350 миң сом, а? 350 миң сом, туугандар. Салондор топ ашыкпасын. Мына ушундай, туугандар. Салондордо. Байланышабыз, да? Көрүшүбүз. Мына ушундай ешканы багылыңыздар, туугандар. Эми мына бул 124 ешка унаасын көрүңүздөр, туугандар. Тандаңыздарчы, кайсысы жакты сиздерге үчүнөн? Мына ушундай. 04 экен. Так, салондор бир ачайлы, баасы 7400 доллар экен, туугандар. 0755 менен 10 88 15, 95-жылы чыгарылган, 3-2 объем экен. Ассаламу алейкум. Кайерде жүргөн экен бул ешка? Бишкекте. Бишкекте, а? Жайында экен. Сомго канча болуп калат, сомго? Жок, сиз тартпадыңыз, да? Машинаны тартып алайлы. 7400, 600. 251 миң пробеги менен, туугандар, ушундай жакшы абалдагы ешка унаасы экен. Японец. Японец дагы, а? Байланыша беребиз да? Ооба. Сүйлөшөбүз, а? Кем болобу? Кем болот? Кем болот, а? Жакшы. Мына ушундай рулдарды караңыздар, көрөсүздөр, сонун экен. Мерседес 124 ешка унаасы, туугандар. 7400 доллар деп жазылып турат. Көрүңүздөр муну дагы, сүйлөшүңүздөр, бааны кылыңыздар. Мерседес 120 подешка. Ооба, 124. Канчага баасы? 200 миң сом, туугандар. 220 менен 88 99 70 деген номерлорго чалсаңар, объем 3 дизель экен. Ушуну дагы көрүңүздөр мына. 124 ешка, туугандар, 94-жылы чыгарылган, объем 2 экен, плита мотор. 702 менен 23 23 63, туугандар. Алейкум ассалам. Ешка унаасы көрө атасыздар. Ээси жок экен азыр. Байланышасыз, номерларына байланышабыз. Дагы бир Мерседес 124 ешка унаасы, 95-жылы чыгарган, 3.2 объем экен, туугандар. Бул дагы кандай экен, жактыбы сиздерге? Жакса, сөзсүз түрдө лайктан басып коюңуздар. 702 менен 76 64 64, ушул номерларга чала бересиздер, бааны кыласыздар. 430 000 сом сурап атат, кеми болот. Мына ушундай ключ экен. Бурулдар айт, бурулдаса керек, а бул а үн чыгат да эми. Жакшы, мына ушундай. Мында көрүңүздөр, ичинде боо болуп атат. Сешка дагы болуп атат, ешка дагы боо болуп атат, туугандар. Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, жалпы биздин каттоочулар. Сиздерге Мерседес сешка унаасы боюнча маалымат бермекчимин, туугандар. Сатууга коюлуп жатат. Араңыздарда издеп жаткандар болсо, анда аягына чейин көрүп туруңуздар. 93-жылы чыгарылган, 1.8 объем, 350 000 сом кеми бар дейт. Ушул номерларга байланыша бересиздер. Мына ушундай. Баткенде жүргөн, Баткендин местный сешкалары экен, туугандар. Көрүп атасыздарбы, таза. Торговыйдан. Торговыйдан, а? А, жакшы. Мына ушундай. Салондоруна келсек, мына ушундай салондордо. Мен экрандагы номерларын жарыялап коюм. Тез арада байланышып, чалып сурай бересиз. Азыркы кагаздагы номерларга деле чала бериңиздер, туугандар. Мына ушундай кызыл түстөгү Мерседес сешка унаасы, туугандар. Байланышабыз. Таксыр, моторду бир ачып коюңчу. Моторду бир көрсөтүп коелу элдерге. Кызыгып жатса керек. Мына ушундай, туугандар. Көрүп атасыздарбы? Май жебейт. Май жебейт, а? Тартыштары жакшы. Май сайлардын убагын алмаштырып карап турасыңар да. Мына ушундай. Байланышабыз. Жаап кое беребиз. Чалабыз. Бул сешканы алабыз, туугандар.